Салам, достор! Бул сайтка регистрация болуп алабыз. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазып койсок болот. Телеграм username, бул жерге тийбейсиздер, анан бул жерди басасыздар. Мына, достор, кирип алдык. Бул жерде айтып атат, 20 доллар бонус берет экен, минимум акча чыгаруу 1 доллар экен. Эми бизде азыр 20 доллар бонус турат, VIP нөлдөбүз. Эми акча салып алышыбыз керек. Акча салыш үчүн биз депозит деген бөлүмгө киребиз. Бул жерден адрести копировать этип алып, акчаны которолу. Достор, акчаны салып алдык. Бул жерди басабыз. Эми главный экранга өтөлү. Мына, достор, бизде жана 20 доллар бар болчу, азыр 30 доллар болуп калды. Бизге VIP 1 ачык. Эми VIP 1дин заданиясын аткарабыз. 20 доллар болсо, дагы 10 доллар салып, VIP 1 алып, күнүнө 3 доллар иштегенге болот экен. Азыр 3 долларды иштейбиз. 10 доллар салдык, 3 доллар 33 болду. Эми буну чыгарууга коебуз. Withdraw деген жерди басабыз. Басып, эми бул жерге 3 деп жазабыз, 3 доллар деп жазабыз. Бул жерден получить этип алабыз USDTнын адресин, анан бул жерге коебуз, анан бул жерге пароль жазабыз, анан бул жерди басабыз, акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, акча чыгарууга кетти, достор, акча чыгарууга кетти. Азыр мына жерди басып, акчаны көрөлү. Мынакей, 3 доллар чыгардым, акчаны чыгардым. Азыр түшүп калат, кудайым буюрса. Мына, достор, 162 болуп турат. Бир обновить этебиз. Мына, 165 болуп калды. Биздин 3 долларыбыз балансыбызга келип түштү. 263 сом болот экен 3 доллар. Акчаны ушул сайттан чыгарып алдык. 10 доллар салып, 3 долларын чыгарып алдык. Дагы 7 доллар почти 3 күндө, кудайым буюрса, плюска чыгат экенбиз. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1де 10 доллар салдык, 20 доллар ичинде бар экен бонус, анан күнүнө 3 доллар иштеген болот экен. VIP 2де 20 доллар болсо, 40 доллар салып, күнүнө 12 доллар иштесек болот экен. 180 доллар болсо, 20 долларын алсак, 160 доллар салып, күнүнө 48 доллар иштеген болот экен. Бул жерден 480 доллар салып, күнүнө 148 доллар иштеген болот экен. 1480 доллар салып, күнүнө 468 доллар иштеген болот экен. 3000 доллар салып, 3000 эмес, 2980 доллар салып, күнүнө 968 доллар иштеген болот экен. Өзүңүздөргө виптерди тааныштырып кеттим. Мен эң кичинекей, эң биринчи гана виптин сатып алдым. 10 доллар гана салдым, 3 долларын чыгарып алдым. Риск бар, риск кылам дегендер мага окшоп салып иштесеңиздер болот. Анан көбү сурап атышат, акчаны кантип салабыз, кантип чыгарабыз деп. Бул акчаны крипто кошелектордон же крипто биржалардан салыш керек. Анан акчаны дагы крипто кошелекке же крипто биржага чыгарышыбыз керек. Анан ссылкасын сурашып атат. Ссылкасы описанияда болот, дайым эле описанияга коем мен ссылканы. Эми бул жерди басып, бул жерден рефераль ссылкаңыздарды копировать этип алганга болот. Бул дагы үч линия менен төлөйт экен. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Жалпысынан сайт ушундай, акчасын чыгарып көрсөттүм. Анан могу жерде карусель бар экен. Бул карусельде эгерде артыңыздардагы адамдар 100 доллар салса, бул карусельди айландырганга уруксат берет экен. Ошол, достор, риск бар. Риск кылам дегендер ушундай эң кичинекей эле тарифин сатып алып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик!